Pirgana Italia da temas na koshkelinizder. Pirgana Italia ölkösünde eki kichinekey başka ölkö bar. Anın biri Rim'in janında jaygashkan Vatikan, al emi ekincisi San Marino, Rimine jakın. Al emi Rim papası şul Vatikanda. Azırkı Rim papası Francesco özünün jönökölügü menen abdan ataktuu. Бардыгы анын жөнөкөйлүгүн жакшы көрүшөт. Италия элинин көпчүлүгүнүн айтымы боюнча, Папа Франческодой жөнөкөй киши тарыхта болбоптур. Ал эми мода дүйнөсүнө келсек, Италия элинен моданы эч ким талаша албайт. Дүйнө жүзүндөгү атактуу брендтердин баары бир гана Италиядан чыккан. Prada, Versace, Valentino, Giorgio Armani, Cavalli, Dolce Gabbana, Gucci, андан башка машинанын чоң бренди Ferrari да Италиядан чыккан. Италиядагы милициялардын формасын Prada бренди тигет. Италия элинин 98% эли католик дининде болушат. Дин майрамдары өтө көп. Өзгөчө Иса пайгамбардын туулган күнүн аябай аздектеп өткөрүшөт. Моцарелла бир гана Италиядан чыккан. Биз менен болсоңуз, моцареллани кантип жасайт сизге көрсөтүп беребиз. Бир гана Италияда пиццанын тарыхы жаралган. Спагетти дагы бир гана Италиядан чыккан. Искусство культура жагынан дагы Италия биринчи орунда турат. Италиядан атактуу сүрөтчүлөр чыккан. Рафаэль Санти, Донателло, Сандро Боттигелли, Микеланджело. Ошондой эле Леонардо да Винчи. Леонардо да Винчини ким гана тааныбайт? Анын аты Римдеги аэропорттун атына коюлган. Италия элинде диалекти өтө көп колдонушат. Ар бир райондун, ар бир шаардын, ар бир кичинекей кыштактын өзүнүн диалектиси болот. Кээде бири-бирин дагы түшүнбөй калышат. Буларга нормалдуу көрүнүш.